Жигиттер, свежий портер келди, туугандар. Портер издегендер болсо, бир сыйра сүйлөйүн, анан полный обзор кылып берейин сиздерге. Свежий келди, номери алына элек, достор. Ким алса да, Кыргызстанда биринчи хозяин болот, сразу ошонун атына оформление кылып беребиз, туугандар. Жылы 2019, 2.6 турбинада, туугандар, евро 6, 133. Караңыздар. Так, анан голд комплектация. Голдду билесиздер, а полный бар. 2019, 2.6, лобойлорго чейин таза, багажниктери дагы бар, туугандар. Родной краскада, өзүнүн краскасында, механика, алты втулкада. Пулу миллион сурап атат, бир аз эле түшүп берем дейт, туугандар. Портер издегендер болсо, кел. Дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы абалда, бул эки сезонго жөн эле жетет да. Так, салону кандай экен? Кел, салонго. Так, мына салондор, досум, отургучтары дагы жакшы абалда, подогрев руль, кондиционер. Так, дагы эмне бар экен? Сиденье подогрев, бүт баардыгы бар экен, сенсорный экен. Караңыздар, черный деревалар менен, абалы өтө жакшы абалда. Кел эми. Мына рамалар дагы таза, туугандар, сварка болгон эмес. Анан так, мына жагында бул узун борттон экен, а узунураак экен борттор, туугандар. Бул жагда мына ящиги дагы на месте, өзүнүн ордунда турат, ящиктер дагы бар экен. Машинада, кыскасы, айыбы жок. Бисмилля. Мына, ой, свежий портерлерди мына алып туруп айдасаң, а жыргап. Мынаны караңыздар, электрокөтөргүчтөр бар, иштейт, мультируль экен, туугандар. Мына, так, эми байланыш номерлерин жазыңыздар: 0774 менен 77 77 57 номерине байланышыңыздар. Прямой ушул хозяин номери, только налга сураңыздар экен, туугандар. Повторитель поворот бар экен, а.